акыркы учурда мектеп окуучуларынын мугалимдерге болгон орой мамилеси кол көтөрүүгө жеткирүүгө себеп болгон учурлар арбын мындай терс көрүнүштөрдү алдын алуу максатында агартуу тармагында иштегендердин статусун жогорулатуу маселеси көтөрүлүүдө бүгүн жогорку кеңештин жыйынында кыргызстанда мугалимдерге сый мамиле жасабагандарга жоопкерчилик киргизүү сунушталды анда укук бузуулар кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору биринчи окууда каралды анын билим алуусуна кам көрүүгө анын иш аракеттерин жашына жана жөндөмүнө ылайык башкарууга укуктуу жана милдеттүү экенин белгілей кетүү керек ата энесинин экөө тең бирдей баланы же босы аларды алмаштыруучу адамдар баланы тарбиялоо жөнүндө кам көрүүгө Біз биз ушул негізіне негизине таянып ә, бузуулар кодексіне демилгелеп атабыз урматтуу депутаттар кесиптештер мұны колдошубуз керек колдоп берсеңиздер концепцияны Ә, себеби бүгүнкү күндө сокурго көз бүткөндөй көрүнүп атат мугалимдерди кордолуп аткандыгы алардын кемсинип ә, калып аткандыгы ә, окуучулардын ә, мугалимге болгон кыймыл аракеттери ал барып мугалимге ыдык көрсөткөндүгү корголуп атат көрүнүп атат ә, көр, көр, эми биз муну менен эмнени айтабыз окуучунун балдардын укуктары сонун сакталат балдар баарыбыздын келечегибиз бирок эртең мугалимдин жанагындай кордолуп калышына эч ким кепилдик бере албай калып атат биз минте бере турган болсок мугалимдерибиздин духун өчүрүп алсак мугалимдерибиздин шам чырагын өчүрүп ала турган болсок анда эртеңки келечектен үмүт өтүү өтө оңойго турбай калат тиешелүү мыйзам долбоорун жогорку кеңештин депутаттары мирлан самыйкожо аманкан кенжебаев улан бакасов демилгелеген мыйзам долбоору педагогдорго карата мазактоо жаман сөз айтуу адепсиз жүрүм турум кордоп тийишүү жана адепсиз жаңсоолорду көрсөтүү түрүндөгү мамиле үчүн жоопкерчиликти белгилөө максатында иштелип чыккан жогорку кеңештин депутаты таалайбек масабиров баланы ата эне тарбиялап билимди мугалим берээрин белгиледи ал быйылкы окуу жылында канча мугалим мыйзам бузуу фактысы менен жумуштан кеткенине қызықты. балдарды үй тәрбиелегеннен кейін. бала бакчада мектептерде болған ушул мұғалімдерге мындай ата энелерге ушу мұғалімдерге сый урмат көргөзүү деген мааниде тәрбиелеп, себебі үйде ата эне ата эне мектепте болсо бұл мугалим екінші ата эне болуп эсептелет да анан бул жерде Ана, билем бер мисин, орын баса турат, тура? Айтсаңыз, э, 1 жылда, э, ушул, э, мугаллимдерден, э, ошол окуучыларга болгондай, э, уруп койгон бир кандайдыр бир мәйзам бузуулар менен канча мугаллим жумуштан кетти? Бизде ушул окуу жылында, э, 2 ошондой учур катталды. акыркы учурду сиз да билесиздер бул сузак районунда бөкөнбаев мектебинде азыр ал мугалим эмгек өргүүсүндө анан дарыланып да жатат бул бир жагынан эмоционалдык абал психологиялык жактан дагы абдан оор жабыркаптыр анан ошол кырдаал абдан талданды изилденди анан профилактикалык максатта ошо психологиялык жардам берели деп атайын ар бир региондордо семинарларды өткөрдүк ә, психологдорго кайрылдык жогорку окуу жайларындагы жардам бергиле деп анан буга чейин дагы бир учур болгон бирок ал жерде териштирүү жүрүп атат мыйзам долбоорунда окуучу же ата эне педагогдун ишине тоскоолдук кылып кылмыштын белгилери жок сыйлабастык мамиле жасса үч миң же эки миң сом өлчөмүндө айып пул менен жазаланары көрсөтүлгөн бул мыйзам долбоорун кабыл алуудан мурун эл өкүлү дастан бекешов коомдун да пикирин угуу маанилүү экенин билдирди сураныч экинчи окууга чыгарганга чейин тегерек столду өткөрсөк же парламенттик угуу себеби бұл жерде бір топ қайшы пікірлер башка бар да ошону талкуулоо кылбайлыбы ата энелерди чакырып мугалимдерди чакырып себеби бұл мыйзам жөнөкөй эмес да мындай бір конфликттер бир топ буга чейин жалал абад облусунун сузак районунда мугалимдин окуучуга кол көтөргөн видеосу тараган текшерүүнүн жүрүшүндө толук видео алынып анда мугалим окуучуга кол көтөргөнгө чейин окуучу мугалимге жаман сөздөрдү айтып аны менен кайым айтышканы такталган аталган факты боюнча толук жана объективдүү текшерүү максатында алдын ала сотко чейинки териштирүү иштери жүргүзүлгөн айтолкун апияева талас аманбеков бешинчи каналрхма